Нарын шаарынын тургуну Улан Мамытовко бул жолу бир топ ыңгайлуу болду. Анткени буга чейин соттулгу жок тууралуу маалыматты Бишкекке барып, ИИМдин имаратында кезекте туруп алган эле. Азыр баары жолго салынып, жашаган жеринен эле жумушун бүтүрө алды. Бул жака несудимый справка алыш үчүн келдим. Бир жактан ошо алган оңойроо экен, жеңил. Ошо бекер дагы. Бишкектен алчумун, Бишкектен 220 сом, 240 сом тегерегинде. Алар 3 күндө досрочно алып беришчү алар. Бияктан бар экен ошо туугандарымдан айни байке жездеримдерин угуп, бияктан келип алдым. Бирдиктүү терезе аркылуу калк үчүн тейлөө жеңилдеди. 2019 жылы Нарын шаарында ачылган учурда Ак Дала, Ат Башы жана Кочкор райондорундагы ички иштер бөлүмдөрүндө филиалдар иштеп жатат. Бияка бир айлык армияга барыш үчүн ошо документ топтоп жүргөм. Ошого келип калдым. Справка несудимости алайын деп келгем. Бара, жакшы болуп калыптыр, ыңгайлуу болуп калыптыр, баардыгын эле. Жакшы ыңгайлуу шарт түзүп атышыптыр. Калкка кызмат көрсөтүү борбору жарандарга соттулугу жок. Курал жарак, ок дарыларды алып жүрүү жана кооптуу жүктөрдү коштоо тууралуу маалымат алуу үчүн кызмат көрсөтөт. Тейлөө электрондошкон. 2019 жылы азыр 2350 адам соттулугу жөнүндө маалымат алууга кайрылган. Ок атуучу курал алууга болсо 360 киши кайрылган. Мурдагыдай убакыттар кетпей бир эле ушу борборго келип эле бир эле жерден кайрылып, бир эле жерден өзүнө тийиштүү каалаган маалыматтарын алып кетип жатышат. Каражат төлөө маселеси ошол эле бөлмөдөн терминал аркылуу жүргүзүлөт. Алишер Аскарбеков, Нооруз Абылаев, Алатоо 24, Нарын облусу.